Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер! Мен бүгүн сиздерге телефондон кантип телевизордун каналдарын көрүүгө болот, ошону көрсөтүп коеюн дедим. Себеби 8-апрелден баштап биз төртүнчү чейректин сабактарын өтүп баштайбыз. Анан телевизордун, башталгыч класстын окуучулары телевизордон, Баластан телеканалынан сабактарды көрүшөт. Атайын ар бир класстын өзүнүн расписаниясы болот, кайсы күнү, кайсы саатта кайсы сабакты көрөрүн биз жиберебиз. Анан кээде үйдө бир телевизор болуп, аны окуучулар талашып калбаш үчүн телефонго дагы программаны көчүрүп алып, ошондон көрсө болот. Ал үчүн Play Marketке киресиңер, кадимки эле баардык телефондо бар. Play Marketке кирсеңиз, меники көчүрүлгөн да, могу жерине мына Медиа by ТВ деп жазасыздар. Мынакей, жазсаңыздар, мындай болуп чыкты, Медиа by ТВ. Анан бул «Открыть» деген жерге силерге «Установить» деп чыгат. Ошо «Установить» деп бассаңыз, бул жерге тегеренип, жашыл болуп көчүрүлөт. Көчүрүлүп бүткөндөн кийин анан астына «Открыть» деп чыгып калат. Ошол «Открыть» ти бассаңыз, мына могу «Открыть» ти бассаңыз, мына моундай болуп телеканалдар чыгат. Мына мындай болуп телеканалдар чыгып калды. Анан бул жерден эми биз Кыргызстандын телеканалдарын издейбиз. Ала Тоо 24 чыкты, Коомдук биринчи канал, Маданият, мынакей, Баластан чыкты. Ушул Баластанды басып, Баластанды көрөсүздөр. Рука. 8инен баштап бул Баластанда сабактар башталат. Ошол сабактарды балдар расписание боюнча, биз берген расписание боюнча көрүшөт. Девочки! Түшүнүктүү болду болуш керек анда баарыңыздарга. Түшүнүксүз болсо, кайрылыңыздар.